Сөз бар го, эме, ичкенге тост менен айтыш керек да баардык нерсеничи. Ооба. Менде бир тост бар да, айтып коеюн, а? Майли. Айта бериң, айта бер. Ойлор, ойлор башка батпай күч алган, кымбат улуу кыргыз элек көк асмандан кут алган. Бабаларым нарыкты сактап, бузбай таза салтты сактап, бизге чейин жол салган. Бирок азыр билбей келем, кадам тартсам кош аягым санаалардан тушалган, көкүрөккө батпайт экен аягы эч түгөнбөгөн ааламдагы бүт арман. Антсе дагы айткым келди алдыңарга бир арман. Кантип укпайм, кантип көрбөйм, каным бирге, жаным бирге кыргыз элди. Ушул улуу мээрими зор мекениме кимдер келди? Үстөк үстөк азапты үйгөн келди, өз төрүнө өтүгүн илген келди. Балдарыбызды өз динден чыгарышкан, пачкалаган акчага сугарышкан, бурмаланган туура эмес диндер келди. Карыңды да, жашыңды да жинди сууга аздырган жиндер келди. Калп деп айтчы, калааңарда ичпеген чалдар барбы? Ичкиликти унутуп иштеген балдар барбы? Ичип жатат балакатка толгон бала жаңыдан, ичип жатат төргө турар карыяң, ичип жатат энелер да, жеңелер да. Калбагансыйт уят намыс арыдан, Ала Тоону каптагансыйт арак аттуу дарыяң. Айтчы, аталар, кычкы сууну кыйбай неге татасың? Кыдыр салган жолду көрбөй кыйшык неге басасың? Кыбылага бутту керип, кудай берген кутту жерип, кесирленип жатасың. Нарктуу дастан сан жырадан кеп кылбай насбайыңды атасың. Салт кармаган аталардын сакалынан арак турса куюлуп, мен алардын кантип алам батасын? Чыркыраган бул дүйнөдө чындык аз да, жалган көп, кубаныч аз, арман көп, ылайыгы эч келбеген ырым жырым андан көп. Кекиртеке шылтоо кылып өлгөн жерде ичишкен, өнөр болду өргө чапкан өлгөн жерде ичишкен. Жамандыкта жаман сууну, журтум, неге койбойсуң? Акыбалын арбактардын, журтум, неге кордойсуң? Арак менен көңүл айтып, айткылачы арбактарды, журтум, неге кордойсуң? Акылга кел, ичкен жандар, акыл болсун укканың. Тарбиябы кичүүлөргө ачкын сууну жутканың? Өзүңдү өзүң өрткө салып, өзөгүңдү бузбагын. Арак менен арам болот жегениң, арам болот кусканың. Эй, кыргызым, башка жактан эч бир душман издебе, арак сенин душманың. Арагыңды ойлобостон, талабыңды ойлогун, учуруңду ойлобостон, тукумуңду ойлогун, кумарыңды ойлобостон, келечекте келе турган туягыңды ойлогун. Дартуу күчтүү ушул арак дагы эмнени айтмакмын? Түпкүрүнө жетсек деймин тилек менен максаттын. Аракты эч ким жеңген эмес, жеңген бирөө бар болсо, алтын медаль такмакмын. Ич аракты ошончолук, эгер бийик бааласаң, ич аракты. Өзүңдү өзүң адам дебей, айбан кылып тандасаң, Аллах бизди жаратаарда чынчыл бол деп жараткан. Түшүнгүлө, ичкен жандар, түп атабыз өлгөн эмес арактан. Билесиңер, арак, арак кол бутуңду шал кылат, төрт аяктуу мал кылат, көкүрөгүң тар кылат, узун болсоң кыскартат, катуу болсоң жумшартат. Түбү келип түшүнгүн, түбөлүккө уктатат. Арак менен чыга албайсың өргө да, бата албайсың жерге да, жага албайсың элге да. Өлгөндөн соң бүттү дебе, арак үчүн жазасы бар кудайдын, жөн жаткырбайт көргө да. Биз кыргызбыз, ири жолду түзөгөн. Мен кыргызмын, кыргыз үчүн чындыкты айтып күчөгөнүм күчөгөн. Жараткандан дуба кылам, ичкендерди чыгаргын деп шишеден. Канча жоону жеңген кыргыз аракты да жеңээрине ишенем. Балдар, капа болбогула, бирок бул.